Адина Жумакадырова, жашы 16 жашта, Жетөгүз районунун Жалгыз Өрүк айылында туулган. 2016 жылдан бери Шаршеев атындагы балдар искусство мектебинде окуп келет. Репертуарында 15'ten ашык күйүүсү бар экен. Маданий иш-чаралардын активдүү катышуучусу. Маданий иш-чаралар Адина жок өтпөйт деп жазган экен бул жерде. Устаты Миргүл Орозобекова бүгүн бизге Көйрөңгү жана Миң Кыял аттуу күйлөрдү аткарып бересе. Алгач кайсын аткарасыз? Токтогул Сатылгановтун Миң Кыял чыгармасын. Жол болсун, баштаңыз. Саламатсың Адина. Жакшы ойноду көрүнөт. Аны насиба жебестен сурайлы. Адина, негизи жакшы ойнодуң, жакшы. Миң Кыял күйүүсүнүн негизи текси туура экен. Адашып жеттиң, эмнеде сүрдөдүңбү же техникаң да бир аз жетпеди э? Туура жаттап ал, макулбу? Тактап иште, алда тоомдон тоомго которулуп атканда аябай туура эмес жетип атасың э? Ошол бул күйүүсүнө 8 деген упай берем. Биринчи күйүүсү. Закирбек ага. Негизи бул күйүүнү Ыбырай атабыздын варианты боюнча чертип келебиз. Ошол атабыздын записинен үйрөнүп, үлгү кылып. Анан азыркы карындашыбыз чертип аткан вариант оркестрлерде башка ушундай бир аккомпанемент менен атайын бир рамкалашкан варианты да. Чертүү ыкмалары шилтеп, көп жерин шилтеп чертип атпайбы, ошолорду кээ бир терилип черте турган жерлерин шилтенип кетип атат. Мен устаттарга да бир жолу ар бир келген сайын ушул устаттарга кайрылам. Оригиналын угуп, ошол жактан үлгү алып, анан кийин нота менен баягы текстти жаттатып койгон дурус, анын үстүнөн кайра оригиналын угуп, азыр заманбап техникалар көп, азыр бардык күйлөрдү радиодон болобу, башка жана башка жактардан таап издеп, интернет аркылуу алып оригиналдарын угууга чоң мүмкүнчүлүк бар да азыр. Ошолордон угуп, үлгү алып үйрөтсө шакирттерге,
күйүнүн туурасын, оригиналын үйрөнгөнү дурусураак деп эсептейм. Анан көп жерлеринде ушул оригиналдан алыс кеткен жактары болду. Анан жаңылуу жанагы эле айткан сыяктуу шашып, кайрыктардан кайрыктарды айырмалабай болгон жерлер болуп атты. Негизи жалпысынан мыкты комузчу болчу жөнү бар экен. Колдору сонун, техниканын сонун иштейт экен, черткенин таза сонун. Мен жети деген баа мен кыялга койдум. Шашпай кийинкисин оюңду токтотуп, жыйнап, шашпай ойноя. Ырасылык билдирем. Адина, кийинки чыгарманы? Айдар Албай Шөкүровтун Көйрөң күүлөрү. Баштадык. Саламатсың. Насиба же? Жакшы негизи. Эми жеңилгүү, бирок жакшы жетиши керек болчу. Дагы мындан да жакшы жетиши керек болчу. Өзүндө келе жетпей калды да. Көбүрөөк иштешиң керек экен негизи. Бир аз эме жок да, сенде күч жок экен да. Аябагандай көп машыгышың керек экен. Бул күздө дагы 8 деген баа бердим. Эми мүмкүнчүлүгү бар экен. Бир 10 мүнөт 20 мүнөттүк эле бир сабак керек да. Анткени колунда баары көрүнүп турат. Техникасы бар, черткендери болгон, өзүңдү бир аз аяп атасың. Аябаш керек да. Мен өзүмдүн шакирттериме да айтам да. Комузду өзү эркек киши ойлоп тапкан. Күүнүн көбүн эркек киши чыгарат. Эркектин логикасы менен, эркектин сезимин талдыгы менен, эркектин баягы эркектик мүнөзү менен гана черткенде күү өз максатына жетет да. Туура. Андыктан кыздарга да кайрыларым, баягы өзүң ыркассыңар, назиксиңер абдан, бирок комузчулук өнөргө келгенде, күү чертерге келгенде кадимкидей баягы эркектей болуп кыймылдап, аянбай, шилтемдери, эрк күч керек. Эрк күч жанагы көрүнө тегетететететеү эле болуп атат да. Муну тарсылдата эле терскери мындай колду шалкылдатып, кенен кенен денени бош коюп ойноп, буга деген бир сага бир 10-15 мүнөт отуруп бир иштеп койсо эле чыкчу нерсе экен да. Анткени дене колуңду, кол жайыңдагы баардык жагдайларың көрүнүп турат. Анан ошол максатына бир аз жетпей калды. 8 деген баа койдум. Миң кыялга караганда дурус, жакшыраак аткардым.